Саламатсыңарбы, кыргыздын кыздары! Бул ырды угуп алып, чын жүрөктөн ойлонуп коюшуңарды суранат элем. Бул жумуштан миллион сом акча тапсаңар да, ал акча денеңерге татыбайт го, энеңердин эмгизген ак сүтүн актыбайт го. Жок, кой, кылба денеңди товарыга. Мен кайрылсам болобу кыргыздын кыздарына? Кубанып жыргайт элем. Бул ырды угушса, бул ырды угуп алып, кичине ойлонушса, суранам. Кыргыз кыздар, көзүңөрдү ачкылачы, ак эмне, кара эмне, экөөнү ажыратчы. Азыр жашоо кыйын, билемин мен аны. Кыргыздын канысы көчөдө калганы. Эмне үчүн, кыздар, бул жолду тандадыңар, сойку болуп кечинде көчөгө чыкканыңар? Ал жолдун эмнеси жакшы, бат акча тапканыбы же кайда бир жигитке денени сатышпы? Өз денесин сатуу, бул деген кандай кордук? Уялбай соодалашып, көңүл ачуу тордук. Чет өлкө муну көрсө, ойлору кайда жетет? Кыргыздын кыздары уятсыз сойку дешет. Бул сөздү ким каалайт? Каалаган жан барбы? Жок, кой, кылба денеңди товарыга. Сен деген пендесиң, муну билип ал. Денеңди сатып тапкан акчаң денеңе татыйбы? Көрүнгөнгө жатып бериш, ал сенин кыялыңбы? Ооба, билем, ал менин жашоом эмес. Кыргыздын кыздарына сойкулук керек эмес. Суранам бул ырымда өзүмдүн кыргыз каным. Көзүмдөн жаш агызып, бул ырды мен жаздым. Деги дене сатуу кыргызга жарашабы? Келбеттүү сулуу чырай кыздарыбыз ушундайбы? Уялып, кыйналып, жүрөккө арман толду. Кыздардын намысы бир паста жок болду. Көчөдө бейбак кармап жүргөнү кандай абал? Денесин көрсөтүп кийинген кандай убал? Билбеймин, айта албаймын, ал жолго эмне түртөт. Бирок мен билем, айтам, ал жолду таштоону, бактылуу күн өткөрүп, ак жолду тандоону. Суранам, кыргыз кыздар, ал жолду таштагыла. Ак көйнөк кийип, силер жаңы жашоо баштагыла. Эң башкы бизге керек кыргызсың сен, унутпа. Жок, кой, кылба денеңди товарыга. Сен деген пендесиң, муну билип ал. Денеңди сатып тапкан акчаң денеңе татыйбы? Көрүнгөнгө жатып бериш, ал сенин кыялыңбы? Жок, кой, кылба денеңди товарыга. Урматтуу кыргыздын кыздары, бул ыр катуу тийип кеткен болсо, чын жүрөктөн кечирим сурайм.